Кутман кеч, урматтуу команда, урматтуу партнерлор, саламатсыздарбы? Мен сиздер менен бүгүн учурда карантин болгон мезгилинен берки берген заказымды бүгүн алдым. Буюрса, эң сонун күнүмдүк турмушта колдонулуучу мындай биздин натуральный, эч нерсеге алмашкыс каражаттарыбыз. Карантин мезгилинде базарлар жабык, магазиндер иштегени иштеп, иштебегени иштебей жаткан учурда биздин Беси компаниясы муну үйүбүзгө чейин, эшигибиздин алдына чейин жеткирип берип, бизге эч кандай кыйынчылыктар, эч кандай проблемалар туулган жок. Бул менин ай сайын жасап туруучу заказдарымдын кезектегиси келди. Менин биринчи үйдөгү жардамчыларым булар. Мынау кир жууган каражат эң сонун, баарыңыздарга сунуштайм. Ушул каражат эң сонун, мен ар бир заказымда сөзсүз колдоном, себеби бул балдардын кийимин жуусаңыз, өзүңүздүн кийимиңизди жуусаңыз, эч кандай зыяны жок, ден соолугуңузга эч кандай коркунуч туудурбайт, анткени булар парабенсиз, силиконсуз, составында эч кандай химиялык заттары жок. Ал эми булар дагы биздин ар бир аял затынын ашканадагы жардамчысы десек болот. Идиштерди жууйбуз, безопасный, ден соолукка эч кандай зыяны жок, сонун. Идиштериңизди жуусаңыздар, калган калдыгы да калбайт. Жанагындай базардан ар түрдүү химиялар кошулган средстволорду алгандан көрө биздин Беси компаниясынын мындай сонун натуральный продукциясын колдонуп үйрөнүңүздөр, анткени ден соолук бул эч нерсеге алмашкыс байлыгыбыз болуп эсептелинет. Бул биздин идиш жууган каражаттарыбыз. Мен өзүмө иштеткенге ай сайын заказ кылып алып турам. Ал эми бул биздин унитазга арналган каражатыбыз, бирок бул менен унитазды гана эмес, ваннаны жууйбуз, раковинаны жууйбуз, газ плиталарын деле үстүн жууп жүрөм. Аябай сонун каражат, муну дагы ар бириңиздер колдонсоңуздар болот. Эч кандай перчаткисиз, перчатка кийбестен, колуңуздарга колгап кийбестен иштете бересиздер, анткени бул дагы биздин натуральный каражатыбыз. Ал эми бул универсальное моющее средство, эң чоң жардамчы. Бул менен любой нерсени жууйбуз: пол жуусаңыз деле, айнек жуусаңыз, идиш жуусаңыз деле, газдарды, духовкаларды, казандарыңызды жуусаңыз деле, баарына колдонсоңуз болот. Бул дагы сонун каражат. Бул каражаттарсыз мен ашканада деги эле үй тиричилигинде кыймылдаш кыйын болуп калат деп эсептейм да, анткени көнүп калдык натуральный каражат иштеткенге. Уже биздин организмибиз көнүп калды, өзүбүз көнүп калдык. Баягы химикат иштетип жүрүп, химикат иштетип жүргөн адамдар мунун баркына жете элек, али жете элек. Сиздер сүйүнсөңүздөр болот, что эртерээк келип, ушул мүмкүнчүлүктү убагында кармап, өзүңүздөрдүн жана жакындарыңыздардын ден соолугуна батыраак, убагында кам көрүп калдыңыздар. Ошого сиздер сүйүнсөңүздөр болот. Дагы бир сонун спрейди айткым келип турат сиздерге. Мына спрей, нежный увлажняющий спрей для лица, бетке чачуучу спрей. Бул биздин азыркы күндө глобалдуу проблема болуп турган, дүйнөлүк проблемага айланган биздин вируска каршы турат. Азыр баарыбыз көчөгө чыкканда колубуз антисептиктен сээп атабыз, а муну биз бетиңизге сээп туруп, маскаңызды кийип алып кете бересиз. Маскаңыздын сыртынан дагы сээп алсаңыз болот. Эң сонун биздин антибактериальный защитный спрейибиз. Муну мен атайын өзүмө күнүгө бизге, мен, өзүңүздөр билгендей, жумушта болгондуктан, биз азыр жумуш аябай күчөтүлгөн режимде иштеп жатабыз, жумушта болгондуктан дем алыш жок бизге, күнүгө көчөдөбүз. Ошондуктан, и тем более азыр общественный транспорттар токтотуп койгондуктан, биз азыр жөө жүрүп атабыз. Мен атайын өзүмдүн спрейимди көнүп калдым, заказ бергем, как раз вовремя келди. Муну мен күнүгө сумкамда жүрүүчү каражат. Ал эми кийинкиси болсо, булар биздин сухой кожаларга арналган күндүзгү жана түнкү бетке арналган кремдерибиз, күнүгө колдончу, бетке кам көрүүдө колдонгон кремдерим. Булардын дагы аз калгандыктан заказ берип алдым. Ал эми бул биздин питанияларыбыз, биздин мындай сонун суп пюре, бул болсо каша, биз жакшы көргөн изюму менен каша, ушул аябай жагат. А бул суп пюрени болсо баламдын сүйүктүү пюреси, балама алып бердим. Ал эми бул биздин батончиктерибиз. Эң сонун питаниялар бизде Бесиде натуральный, составында эч кандай краситель, эч кандай всякий кошулмалар кошулбаган сонун биздин натуральный питанияларыбыз. Мен сиздерге мен компаниянын дагы бир сонун белегин көрсөтөмүн азыр. Бул белеги эмне десеңиздер, эко сумка. Беси компаниясынан мындай сонун эко сумка белекке келди. Бул ХБ материалы, ХБ тряпочный, аябай сонун сумка экен, мага жакты. Бул чоң, көп нерсе батат жайында, көчөгө чыкканда, бир жака баратканда же походко чыкканда буюмдарыңызды салып алсаңыз, эң сонун, ыңгайлуу сумка экен, мага аябай жакты. Рахмат Бесинин белеги үчүн. Ошентип, кыздар, ар бир заказыңызда жок эле дегенде экиден, үчтөн белек аласыз. Жок эле дегенде. Бизде Беси компаниясы өтө щедрый компания болгондуктан, белектерди партнерлорунан эч качан аябайт. Баарыңыздар Беси компаниясында активдүү иштешүүгө чакырам, анткени эң сонун компанияга туш келдиңиздер, анан дагы убагында туш келдиңиздер. Баарыңыздарга ийгилик. Мен ушул бүгүнкү кезектеги заказым менен сиздер менен бөлүшкүм келди. Жакшы эс алыңыздар.